Токуштун мойну эмне үчүн узун? Илгери токуштун мойну кыска болуптур. Кээ, токуш, дос бололук. Макул, дос болсок, дос болойлу. Бир күнү курсак ачкан крокодил: Досум, тишим ооруп жатат. Карап көрчү, кайсы тишим экен? Кана, чоң аччы. Ат! Ак көңүл токуш крокодилдин оозуна башын салганда, крокодил шарт этип оозун жаба койду. Мени койбой, койбой. Токуш башын чыгарууга бир нече жолу аракет кылат. Токуштун мойну узаргандан узара берет. Акыры крокодил чарчаганынан оозун ачып жиберет. Токуш чымын куюн болуп качып жөнөйт. Ошондон бери токуштун мойну узун болуп калыптыр. Ал крокодил жүрчү кооз жерден алыс, кумдуу жерде жашап калган экен.